Assalamu алейкум, урматтуу менин катталуучуларым. Бул видеодон сиздерге ушул Potokcash деген платформадан USDT-ны кантип Blackbit биржасына чыгарабыз жана Blackbit биржадан кантип DantaPay'ге USDT-ны которобуз жана DantaPay'ден USDT-ны кантип Mbankка сом кылып чыгарабыз, ошол боюнча видео кылып түшүндүрүп берем. Эң эле биринчи биз мынакей Potokcash'тен жанагы эмеңиздерге киресиздер, Money Storage деген жакач. Бул жактан болсо сиздер мынакей USDT-га айлантып аласыңар, бүт баардыгын тең. Бул жерде 1295 USDT деп турат. Бул USDT-ны биринчи биз Icarus дегенге алмаштырып алышыбыз керек да. USDT боюнча чыкпайт да булчу. Поэтому USDT-ны мынакей бул жерде обмен деген жер бар, бул жерден болбойт. Биз сделки деген жакка киребиз да, мына. Сделки деген жактан всем предлагает деген мени тандайбыз разделди. Биз болсо мына USDT берип аткандыктан биз биринчи USDT турат, экинчи жагыбызда Icarus деп турат да, мынакей EKR деп. Эми биздики деген ана могу жерде 5 Icarus дейт, 5 дейт, 10 дейт. Биз деген 2 Icarus сатып алалы. Мисалы үчүн могу жерде отдаю 2 Icarus дейт, ушуну тандайлы мынакей. Принять дейбиз. Окей дейбиз. Это означает, что предложение окей дейбиз. То есть окей дейбиз мынакей. Эми болсо мисалы үчүн бул жерден эмебизди көрөлү. Icarus'терибиз канча болду. Бул жакта эмебиз бар. Кошельки деген жакка киребиз бул жерден. Кошельке кирсек, мына 2 Icarus деп чыкты. Бу жерде дагы 608 USDT калды. Буну дагы Icarus'ке алмаштайбыз. Сделкага киребиз дагы 608 USDT. Бул жактан издейбиз дейт. Отдаю 344 USDT, получаю 1 Icarus дейт го, 344-төн. 1 Icarus'ка канчадан берип атышты өзү? Ошондо көрөлү, 344-төн дейт. 680 болуп кеткен. Мына жерде бирөө 344-кө 1 Icarus дейт, ушудан алмаштайлы. Принять. Окей. Дагы. Бар экен 262 дегенден. Ну, давайте вот здесь. Модуль алыр эле, принять деп коелу. Андан кийин канча калды бизде? Ушинтип мындай USDT-ны Icarus'ке алмаштырып алабыз да биринчичи. 169 калды. 168 дейт мынакей. Окей деп коелу. Всё. Биз алмаштадык. То есть биз азыркы учурда бардыгын Icarus'ке айлантып алдык мынакей. 376 Icarus болду. То есть 1000 бирдекебиз ушу 376 болду. Эми бул Icarus'ты биз азыр Blackbit биржасына которушубуз керек. Ал үчүн биз бул жерден перевод деген кнопканы басабыз. Бул жактан мынакей могу жерде Британияда турат, ошол жерде биз Icarus'ке алмаштырабыз. Мына могу жерде Icarus'ты алмаштырабыз. Отдаю все дейбиз. Эми внешние реквизиты деп турбайбы, бул жерге адрес турат. Ушул адреске биз Blackbit'тен адрес алып келип коюшубуз керек да, мынакей. Blackbit.exchange деген эме адрес ушундай, ушуну браузерден таап туруп эле ушул жака регистрация, верификациядан өтүп аласыңар да. Андан кийин профилиңерди баягы мынакей бул жерден кошелектин сүрөтүн бассаңыздар, бул жака мына криптовалюталардын списоктары чыгат да. Кайсыл криптовалютаны пополнение кылайын дедиңер. Мына могу жерде ECR деп турбайбы, Icarus. Мына жакта 3 точканы басабыз. 3 точканы басканда мынакей депозит, вывод деп чыгып атат. Депозит деген кнопкасын басабыз. Бул жерде бизге адрес берип атат мынакей. Бул жерде аягы там DV менен бүткөн адрес. Буну болсо копировать этебиз мынтип. Эми ушул адрести бул жака коебуз. Мынакей. Вставить деп коебуз, DV деп чыкты. Эми бул жакта включить комиссию в сумму перевода дегенди күйгүзүп коебуз. Ана муну полный деп басып койсок, ошондо комиссиясын минус кылып кармап калат да эмеден. Которуп аткан акчадан. Эми перевод деген кнопканы басабыз. Мынакей сумма мынча дейт, комиссия мынча деп атат, бизге там 374 бирдеке түшөт экен. Ошондо адресибизди жаздык, подтвердить дейбиз. Всё. Ваш запрос принят к обработке дейт. То есть бул жерден эми Blackbit'ке түшүүчү күтөбүз. Всё, мына бул жактан кетти. Blackbit'тен күтүп турабыз, качан бизге түшөт деп. Бул жерден лансайн обновление кылып турабыз. Батарея түшөт, примерно bir 5-10 мүнөт түшөт, может кээде кечигип да калышы мүмкүн да эми. Азыркы учурда баягы USDT менен выводдары болбойт экен. Ошон үчүн биз Icarus менен чыгарып атабыз. Мынакей бизге болсо азыр 374 деп Icarus'ыбыз түштү эми бул Icarus'ты биз сатабыз. Бул жерден көрсөм мейли. Теперь могу үстүндө мынакей спотовый торговля деп турат. Ушул жерден мына спот дегенди тандайбыз. Көрүңүздөрбү? EKR USDT деп чыкты бизге. Эми биз ушул Icarus'ты USDT'га сатабыз. Бул жерден могу жерде маркет дегенди күйгүзүп коебуз.
Market degенди күйгүзөбүз дагы. Бул жактан биз продать деген жака полностью деп мындай 3-4 экенин баарын коебуз. Бул жакта карасаңыздар 61ден принципе сатылат экен, $200 акча, $227 болот экен, принципе 61ден кетет экен. То есть продать деген кнопканы басып коебуз. Все. Эми кошелёккө киребиз. Кошелёккө кирсек, бизде $227 болуп калды. Эми бул $227-ны биз деген DantaPay'ге которобуз. Ал үчүн биз бул жактан 3 точканы басып, анан вывод деген кнопканы басабыз. Бул жакта мынакей TRC20 деген сеть бар экен бизде. Ушул TRC20 менен которобуз. Комиссия $3 дейт. То есть комиссиясы да чоң экен бул биржанын. Теперь бул жака биз адрес коюшубуз керек. Адрести биз DantaPay'ден алабыз. DantaPay'ге киребиз. Андан кийин пополнить деген кнопканы басабыз. Crypto Deposit дейбиз. USDT-ны тандайбыз. Бул жактан мынакей Tron TRC20 дегенди тандайбыз. Бул жерде мына карасаңыздар XB99 деп турат. То есть ушуну копировать этебиз. Бул адрес. Эми бул жактан биз кайра Blackbit'ке киребиз. Бул адрес деген жерге биз ушул адрес деп коебуз. Мынакей XB99 деп. Эми бул жерде мына 227 деп атат. Ушуну басып койсок эле бул жака да количество общий бүт баары чыгып калды. Включить комиссию в сумму дейбиз. Могу жактан чтобы 227ден кармап калгандай болсун депчи, полный чыгарыш үчүн. Мына бул жакта я получу 222 деп турат, көрүңүздөрбү. Теперь адресибизди койдук, сетибиз Tron тандалды. Эми вывод деген кнопканы басабыз. То есть confirm деп подтверждение беребиз. Все, вывод в процессе дейт. Кетти биздики. Бул биржа деген где-то бир 100-200 ушундай орундагы биржа өзү. CoinMarketCap'та да. Поэтому мындай кичинемерээк да, ненадежныйраак биржа. Поэтому бул жака акча киргизгенден абайлаңыздар. Эми бул жерде айла жок, ушул жерден чыгарган үчүн биз ушул икаринсти которуп, айла жок ушул аркылуу чыгарабыз да эми. DantaPay'ден кантип чыгарабыз жана кантип киргизебиз, кантип регистрация болобуз, ал боюнча дагы өзүнчө видеолор бар. Бул жактан кошелёкту ачып көрөбүз. Улам сайын мынтип тартып обновление алып турасыздар. Мынакей бизге болсо азыр түштү. Бул 19351 сом болот экен. Эми болсо буну азыр обмениваем. Мынакей бизде биякта USD 222 бар деп түштү. Обменять деп туруп, буну болсо сомго алмаштырабыз. Максимум дедик и обменять дейбиз. Подтвердить. Мынакей азыр алмашып атат. Все, готово. Вернуться на главную. Эми биздики болсо мынакей 19418 сом деп калды, көрүңүздөрбү. Эми буну болсо Mbankка которобуз, ал үчүн кыргызский сом деген басабыз. Андан кийин вывести дейбиз. Mbankты тандайбыз. Максимум дейбиз. Бияка телефон номер жазабыз. 700. Телефон номерди жазабыз дагы. Андан кийин отправить деген кнопканы басып коебуз. Подтвердить дейбиз эми. Все, готово. То есть эми биздин өзүбүздүн эмебизге түшүп калды. Mbank'ыбызга. Аны болсо мынтип Mbank'ка кирип текшеребиз. Мынакей жактан история операции. Мынакей 19418 деп түштү. Көрүңүздөр, ушинтип эле Mbank'ка чыгарып алсаңыздар болот. Сиздин колдооңуз жаңы акысыз видео сабактарды жаратууга дем берет. Эгер бул сабактар сиз үчүн пайдалуу болсо, QR код аркылуу каалаган суммада колдоо көрсөтө аласыз. Чоң рахмат. Видео сабактар аркылуу окуу сизге ыңгайсыз болсо, же өз алдынча үйрөнүүдөн коркуп жатсаңыз, анда жеке окуудан өтсөңүз болот. Жеке окууга жазылуу үчүн мага дайрект аркылуу обучение деп жазыңыз.